сөз киришибиз керек. Себеби биз турган жерибиз, биздин байланышыбыз бул мамлекеттерге байланышкан да, ошо Советтер Союзунан баштап эле. Биз мен экономикадан утулдук деп мен айта албайт элем. Биз бат өнүккөнгө кээ бир жерлерде биз утулуп калдык да. Бирок мунун үстүнөн азыр да иштесек, ошол мамлекеттер менен сүйлөшүү жолдорун өкмөт тыгыз алып барса, мен ойлойм, даанда бизде мүмкүнчүлүк бар. Бирок бажы союзга биз киргенибиз туура болгон. Эми биз элибиздин да башыбызды айландырып бүттүк да. Биз мына бажыда болгон маселени да биз дайыма айтып келе жатабыз. Аны бир кишиге эле байланыштырып, бул жерде эми канча органдар турат. Себеби биз бажы кызматына болгондон кийин ал салыктар бизге эле кызык эмес, бул Казакстанга, Россияга, Белоруссияга, алар бизди тыгыз көзөмөлдөп турат. Биз аны айтып, алардын спец органдары, ошолор күч органдары сөзсүз бизди көзөмөлдөп турат. Анан жанагындай айткан миллион, миллиард деген акчаларды бир жакка алып барып же бир жерге бекитип коюу бүгүн мүмкүн эмес. Себеби анын баары ачык баягы электрондук түрдө көрүнүп турат. Ошол эле Кытайдан алган маалыматта да бул так көрүнүп турат да. Ошон үчүн таможенный союздан чыктык деген бул бүгүн туура эмес сөз. Анын үчүн өкмөт иштеш керек, андан кийин эл айтыш керек, ошого тиешеси болуш керек. Бүгүн андай негиз жок.